жараткан. Мал жандыктын суудан агып келүүсү да кандайдыр бир орну пайда кылбайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Анын үстүнө Папан айыл өкмөтүндө жайгашкан көмүр кенинен да саркынды суулар дарыяга кошулуп, агып жатканын жергиликтүүлөр айтат. Biz şu Papan Aylı Hükümeti'nin yaşaşlarımız көп жылдан бері таза су ішкен емеспіз. Балдарымызға каналдан ішіп жатып алып, іштері орып, сығарып деген немелер орлар болып жатқан. Азыр мына Құдайға шүкір араптар келіп су шығарып қойған өте сүйініштеміз. Су келіп біздің Папан Айыл Hükümeti'nde Kızıltу айылына болып көрмегендей жаңылық болды. Быйыл Арабия елінің атынан суыз көп жылдан бері Папан Айыл Hükümeti'nde таза су жоқ эле. Таза суды bir ayda күтті өздағы. Жол музда жығылып, балдар ийлап, тоңышып, şu дайрадан ташы челек. Мына Құдайға үйіміз жетіп көрем, şu араптарға рахмат. Eşek менен су ташыды кыздарым. Улуубуз, кичүүбүз. Мектептен калган күндөр болот эле суунун дартынан. 9-дан 10-дон баласы барлар, келиндер ошо жерде мыжыгып билесиңер оягын. Балдар чоңой эмес. Мындан 2 жыл мурун таза суу маселесин чечүү үчүн жергиликтүү бийлик долбоорго катышып, 200 000 сом акча сарпталган. Ал эми долбоордун ишке ашырылышына Кувейт мамлекетинин Астафа кайрымдуулук фонду 4 миллион сомго жакын акча каражатын бөлгөн. Айылдагы бир гана көчөгө суу түтүктөрүн тартуу үчүн чет жердеги мекендештер 500 000 сом акча каражатын беришкен. Будан бул жака дагы ушундай кайрымдуулук фонддор менен, анан өзүбүздүн жардам менен дагы биз айыл өкмөттөн акчаларды бөлүп iş alıp жүргүзүүдабыз. Кудай кааласа биз 2-3 жылдын ичинде Папан айылы 100% таза суу менен камсыз болот деген ойдобуз. Айылга суу алып келүү үчүн тоонун башында жайгашкан булактан суу тартылып, 40 кубтан турган 2 резервуар орнотулган. Айылга таза суу чыгаруу демилгесин көтөрүп, бул долбоорду ишке ашырган Мамбет Халмуратовдун айтымында, резервуарга суу бийиктен келгендиктен таза суу үзгүлтүккө учурабайт. Айылга таза суу чыгаруу долбоору 1 айда ишке ашкан. Каржылоо чет элдик кайрымдуулук фонд тарабынан чечилген. Критерийлери жанагы негизинен ичүүчү таза суу, анан жана фоптарды курат экен, анан мечиттер, анан жакыр үй бүлөлөргө үй салып берет экен, булардын критерии ошо. Анан биздин критерий ошо таза суу болгондуктан биздин анан таза сууга булар таза суу менен мечитке акчаны батыраак бөлөт экен да. Ошого батыраак болуп калды. Ошол 20-жылы башталмак эле пандемия болуп калды, ошол эле кармап калды. Ол болсо ошо 20-жылы бүтмөк да. Элеттиктер таза суунун чыгышы менен үйлөрүнө арестон, заманбап суу чорголорун орнотушуп,